Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Бул калтатайды 55,5 деп айтылат, 55 000 деп айтат, 51,5га бербей атам деп айтты. Бул көрүп турсак, чоң ат болгудай. Бул кунанды 100 000 сомго азыр баа болуп атат, бербей турат. Туугандар, көрүп турасыз, аябай бою да бийик, буттары жоон, мойну да, башы дагы чоң экен. Кунан, жашы 100 000 сом. Андай аябай сонун баа болду. Буну 60 000 сом деп айтып атат, калтата экен. 52 000 сомго сурады, базар бербедик деди. Bilmeyman, menga o'zing chiqarib. Бул кунанды 55 000 деп айтат, базар 48,5 000 сом бериптир. 48,5 миңге базар көтөрдү, берген жокпуз деп айтты. Биз айланып көрсөтөйлү. Буну 150 000 сом деп айтып атат, туугандар. Pulu канча? 88 000 so'm o'tib. Бышты экен, бышты экен, туугандар. 150 000 сом кеми бар деп айтат, канчага сураганын айтпады. Буттарын деле көрүп турасыздар, өзү деле жоон экен, бою да бийик. Бунун келечеги бар деп атат, ошон үчүн 150 000 сом кымбат айтып атат. Мүмкүн, ошого жараша аттыр. Мен атты жакшы улак чапкан эмесмин, билбейт экенмин. Билгендер комментарийга жаза кетсеңер болот. 150 000 сом, бирок чындыгында ат жакшы ат экен, туугандар. Бул өзгөндүн аты экен, кунан экен. 85 000 сомго базар көтөрдү, берген жокмун деп айтып атат. Өзү 120 000 деп кармап турат. Буттары дагы жоон экен, башы дагы аябай чоң экен. Мына көрүп турасыздар өзүңөрдүн мойнундагы жоондугуну. 120 000 сом деп айтып атат. Башы дагы аябай чоң экен, туугандар. Бул сатылды 74 000 сомго. Бул атты 100 000 сом деп кармап турат, 80 000ге базар көтөрдү, берген жокпуз деп айтып атат. 80 000 сомго базар көтөргөн, өзү 100 000 деп айтат. Ат аябай жакшы ат экен, буттарынын жоондугун деле көрүп турасыңар өзүңөр. Жашы бышты экен, туугандар. Бул малды алып чыгып атканын көрүп турасыздар. Үч баш торпогу менен ар бири 70 000 сомдон болуптур. Үчөөнүн тең торпоктору эркек. Бул атты 80 000 сом деп айтып атат, эки асы экен. Бул кунан экен, 130 000 сом деп айтып атат. Азыр эле келип базар сурай элек канчага бергендигин. Бул жаш экен, өзү кунан болуп турган. Туугандар, бул эшекте 50 000 сом кеми бар деп айтып атат, эшек 52 000 экен, туугандар. Эркек экен бул, 50 000 сом деп айтып атат, 18 000 сомго базар сурады, берген жокпуз деп айтып атат. Туугандар, бул атты көрүп турасыздар, аябай жакшы ат экен. Беш же алты асы деп билармандар айтып атат, биз билбейбиз анда точно, ээси деле билбейт экен. 74 000 сомго сатылды мына азыр. Туугандар, бул 95 000 сомго азыр баа болуп аткан чагы. Көрүп турасыздар чоң аттыгын, буттары да жоон экен, бийик ат, башы дагы чоң. 95 000 сомго азыр баа болуп атат, 110 000ден кеми жок деп ээси айтып атат. Мына артынан эле көрсөтө кетейин, арты деле чоң экен. Бул атты 200 000 деп айтып атат, туугандар. Боюн, биіктигин мына адамдарга салыштырмалуу эле билсеңер болот. Мына 1,70 адам да жанында жүргөн. 200 000. Жашы кандай экенин азыр сураганга аракет кылабыз. Канчага бербей койду, аны дагы сураганга аракет кылабыз, туугандар. Ошол жана 200 000 деген ат 150 000 сомго базар көтөрдү, берген жокпуз деп айтты. Беш асы экен. Мына бастырганын көрсөтөйүн деп аракет кылдык эле. Чоңдугун көрүп турасыз, адамдар, действительно чоң ат. 150 000ге базар көтөрүп туруп берип тур. Бул оңой акча эмес, айтылышы оңой эле болгону менен. Бул ат деле аябай чоң ат экен. Ушул жөнүндө маалымат сураганга аракет кылабыз. Кимдин аты экенин издейличи. Жана жаш бала минип жүргөн ат таптык, туугандар. 10 асы, жети асы деп талашып атышат билармандар. Бул ат баасын айткан жок, алып кетип барып чабып жаккан болсо, акчасын эсептешебиз деп айтып атат ээси. Бул атка гарантия берем деп, силерге чапкан болсоңор, жагат деп айтып атат. Улагы деле бар экен, туугандар. Улакка чапса болот экен. Ээси 5-6 асыйдын тегерегине деп айтып атат. 120 000 сомго баа кылып атышат экен, бербей атат экен. 120 000 сом оңой акча эмес. Туугандар, чогураак экен, 64 000 сом болду деп айтып атат. Бул төрт асы 70 000 сом деп айтып атат. Ат жакшы ат, бул өзү деле жоон экен. 70 000 сом деп төрт асы. Канчага бербей койду, сурайбыз. Азыр эле кирдик деп айтты, базар сурай элек экен. Туугандар, үч асы ат экен, 65ке алдым деп айтып атат. Үстүнө кичине берсеңер, берет экен. Үч асы ат. Машина көрейинчи. 65 000 аябай сонун баа болгон. Үстүнө кичине берсеңер, берем деп туурасынан эле айтып атасыз, аларман. Көрүп турасыздар жоондугун деле. Эме берки. Туугандар, бул сатылган, канчага экенин деле билбейбиз. Просто аябай сулуу ат экен, мына өзүңөр көрүп турасыздар сулуулугун. Ошого тартыбыз келип, бир көрсөтө кетели дедик. Мойнулары да башкача аттар экен. Бул кандай порода экенин билбейм. Билгендер болсо, айта кетсеңиздер, жакшы болмок. Комментарийга жаза кетиңиздер. Туугандар, бул ат өзгөчө ат экен, узун, үч асы. 90 000 сом деп айтып атат. 74 000 сомго базар көтөрүп туруп берип эдим деп айтты. Срочно сатыш керек. Сарыккандан сатып атам деди. Үй салып эле да. Үй салганына. Кара кулжанын аты. Сизденби? Сизденби? О, меники. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 0774. 0774. 10. 10. 44 44. 44 44. Башкача бунун жамбашын эле көрүп турса, тегиз эле кеткен, башка аттарга окшоп сүйрүү эмес экен. Мойну дагы узун. Арык да, чоң ат бул. Баксаң. Азыр арык деп айтып атат, если семирген болсо, андан да чоң көрүнүп, чоң болуп калат дейт. Мына буттарын деле көрсөтө кетейин, аябай жоон экен. Бул жерде аттарды көрүп, мына көрүп атасыз, чапкылап, жүгүргөнү, басканы жаккан болсо, ошондой алат экен. Мына жанагы 50 000дик эшек. Туугандар, бул кунан экен. 52 000 сомго базар сурады, берген жокпуз деп айтып атат. 65 000 деп өзү кармап турат. Кечки кунан дейт. Азыр кунан болуптур жашы. 52 000 сомго жакшы эле болгон деп ойлойм, жеке менин оюм. 41 000 сомго соода болуп атат, калта тай экен бул. 42 000ге чыгыш кыйын деп айтып атат, 41 000 берип атат азыр. 42 000 берип атышкан деп талашып атышат. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң, пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2000.